Ассалому алейкумдар, кандайсыңар, кыргыз элим? Баарыңарга тынчтык каалайм, үй бүлөңүздөргө аман эсенчилик. Мен негизи политик эмесмин, болгум да келбейт. Мен актер бойдон эле калгым келет. Бирок менин айтарым, могу Кемпирабадда кыйкырып берип салды деп атышпайбы. Мындай кичине логикага салып ойлогондочу, берип салган болсо, Совминде мен бир дагы сантиметр жерди Баткенден бербейм, мурун унчуккан жокмун, эми бир ок атылса, белиңди сындырам деп айтат беле деп ойлойм да. Кандай дейсиңер? Ошол эле Өзбекстанга Кемпирабадты берип салды деп атасыңар. Эч кандай жер берилбейт менин оюмча. Ошон үчүн могу баардыгы чечилип бүткөнчө секрет бойдон тура турсунчу деп атпайбы, ошону чыдап күтө турбайлыбы? Кантип эле жерди сатып ийсиң? Биримдиктүү бололу, ынтымакка чакырам, ынтымактуу бололучу.